Дүкенге барып, азык-түлүк сатып алып келгенден кийин каптеп өкүнүп калатын кездериңиз болот. Әсіресе жумуртканын жарылып калуу жиі кездесет. Алайда саналуу жумуртканын бирин тастай салмай кажетиңизге жараткыңыз келет. Ол үчүн не істеу керек? Бүгүнкү кеңешимиз ол тууралуу болмок. Бул жолу астын бетин жабууга арналган жылтыр пленканын көмөгүнө жүгүнөбүз. Онун менен жарылган жумуртканы орап, башка жумурткалар менен бирге казанга салып пісирүүгө болот. Сондо онун ичине суу да кирмейт, уузу сыртка чыгып да кетпейт. Тек мындай жумуртканы адеттегиден 2 минут артык кайнатуу керек.